Кутмандуу күнүңөр менен, урматтуу достор! Мен бүгүн сиздерди коронавирустан сактануунун башкы эрежелери менен тааныштырып кетем. Анын биринчиси — колду бат баттан самындап жууп туруу. Экинчи эреже — чүчкүргөндө, жөтөлгөндө мынакей мындай кургак салфетка менен оозду, мурунду жабуу. Андан кийин бул салфетканы дароо ыргытып, колуңузду самындап жууп турсаңыз болот. Эгерде салфеткаңыз жок болсо, мындайынан кылып ичти көздү чүчкүрөсүз. Үчүнчү эреже: эч качан колуңар менен оозуңарды, мурдуңарды, көзүңөрдү кармалабагыла, анткени бул вирустун көбөйүшүнө таасир берет. Жөтөлүп, чүчкүрүп, бырпылдап ооруп жаткан адамдардын жанына барбаганга аракет кылыңыз, болсо дагы 1 метр аралыкты сактаңыз жана ошондой эле көпчүлүк бар жерге барбай эле койгонуңуз туура болот. Достор, мен бүгүн силерге коронавирустан сактануунун жөнөкөй эрежелерин айтып бердим. Баарыңыздар бул эрежелерди сактап, өзүңүздөрдүн саламаттыгыңыздарга кам көрүңүздөр. Саламатта калыңыздар.